Жеткиргенде иштин эме болуп атат. Ошону кийин ушундай жолугушам деп атат дегенден мен айттым, жолугушабыз. Жакшы иш кылалы деп ошо айтканым ошонусу. Бул жактан эми депутаттар баардыгы бир мындай кылып кабыл аласыңар. Бул элдин өкүлү болгондон кийин бизге айтты да, мына бир кичине бир депутаттарга дагы айтып, өзүңүз айттыңыз, силердин коллегияңар дедик элек. Эми мындай болбой, сизди да төрага болгондон кийин сиз менен бул кандай десек, эми баардыгына эле көрүнүп болуп турат, болуп атат. Эми туугандар, көп түшүнгүлө деп, анан кийин уктуңар да баардыгыңар. Эми улам эле кайталаганда деле болбойт. Ошол кырдаалды көрүп барып, жакшы сүйлөшүп, жакшылык менен. Мамлекетке бир каршы эч нерсе жок бул жерде. Коңшу элебиз, мындай бөлүнбөйбүз го. Бирок эми кыргыздын намысына жараган элдер турат.